Бүгүн өлкөдө биринчилерден болуп ачылган таштанды иргөөчү станциянын ишмердүүлүгү менен министрлер кабинетинин төрагасы таанышты. Ал мамлекеттик жеке өнөктөштүк келишимдер ийгиликтүү иштеп жаткандыгына токтолуп, иш процессин көрүп чыкты. Аталган объект Таза комплекс компаниясы тарабынан кыска мөөнөттө курулуп, 97 миллион сом сарпталган. Иргелип чыккан калдыктар коңшу Өзбекстанга экспортолот. Бул станциянын негизги максаты келген түшкөн таштанды үйдө тиги реверсный снег деп коет, ошо менен үйдө чыгат, бияка келип тур линияга турганда бул конвейердин бир тарабында 10 киши, экинчи тарабында 10 киши, ошондо 20 киши бир сменде иштейт. 20 сортточу киши. Алар негизги жумушу ушул линиядан керектүү таштанды деп коет, бул орусча керектүү фракция депчи. Пластик, шише, пакеттин ар кайсы түрлөрү, кагаз жана металл. Аларды кайра иштетсе болот. Комплекс Орусия менен Европанын алдыңкы заманбап технологиялары менен камсыздалган. Мында жумуш 3 нөмөт менен жүрүп, 80 жумушчу иштейт. Ичинде кызматкерлер үчүн эс алуу бөлмөлөрү да уюштурулган. Мурун мен тилекке каршы полигонго чыгып, ошо пластик, ар кандай терлеши, аяк ысык, чаң, санитардык нормалар жок. Буярда болсо бизде вентиляция, кондиционер, кышкысын болсо жылытуучу приборлор, отопление баары иштейт. Бизде иштеген сорттоочу линиядагы адамдар 8 саат иштейт. Жакшы айлык маянасы, 3 маал тамагы, эң арт жагында эс алуучу жайы, душу бар. Ишкана суткасына 500 тоннага чейинки калдыкты сорттой алат. Ал эми таштандыны Ош тазалык муниципалдык ишканасы жеткирип берет. Бул өз кезегинде таштанды талаасына тиричилик калдыктарынын аз төгүлүшүн шарттайт. Бир машина таштандыдан морфологический алганда 30% баягы ичинде чыгган баклажка, мисалы баягы темир тетиктери ушул заводто кала турган болот. Бул келишим мисалы азыр бул заводдун келиши биз мэрия бак жеңишбекович мэриянын сотрудниктери жана мына тазалык менен биргеликте бул биз 97 миллион 100 миллион сомго жакын бул сортировочный сортолгон завод акча жумшалды. Эске салсак, ишкананы курууда 2 этап каралган. Иргөөчү станция биринчи этап болсо, экинчисинде таштандыны кайра иштетүүчү экотехнопарк түзүлөт. Сыймык Марат уулу, Мунар Арзыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.